Salmat sarvı urmattuu okuçular. Men силер менен кайрадан саламдашып жатканыма абдан кубанычтамын. Биз 7-класта материктер менен океандардын географиясын окуп үйрөнөбүз. Анда балдар бүгүнкү темага көңүл көрдү бурула. Географиялык китебигерди, тептеригерди, атласарды алып чыгып, экранга жакын келип, темага көңүл көрдү бурабыз. Бүгүнкү темабыз материктер менен океандардын географиясы эмнени үйрөтөт? Курстун негизги максаты жер планетасынын жаратылыш шарттарын Андан орун алган материктер менен океандардын өзгөчөлүктөрүн, өлкөлөр менен элдердин таралышын окутуп үйрөтүү болуп саналат. Материктердин жана океандардын географиясынан алган билимдер өзүбүз жашап турган планета үчүн ар бирибиз жоопту экенибизди жана адамдын айлана чөйрөгө килигүүшүсү оң же терс таасирин тийгизгенин алдын ала көрө билүүгө болот. Жер бетинин жаратылышы ар түрдүү. Аны адам баласы космоско көтөрүлгөндө да аналап көрөлдү. Анын көз алдына биринчи рет океандар менен көлдөрдүн көгүлтүр мекиндиктери, тоолордун кар каптаган тизмектери, токой менен чөлдөрдүн ландшафтары айдан ачык болуп көрүнүп турган. Кургактыктын эң үстүнкү бетинде топурак бар. Анын пайда болушуна жансыз жаратылышта, жандуу жаратылышта катышкан тоо тектери жана алардын үстүнкү бетинин рельефи, суу Аба, өсүмдүк, жаныбарлар дүйнөсү жана топурак жаратылыштын компоненттери деп аталат. Кургактык материктерге бөлүнүү менен катар, ал шарттуу түрдө дүйнө бөлүктөрүнө да ажыратылып жүрөт. Байыркы грек географтары дүйнөнүн эки гана бөлүгүн Европа жана Азияны айырмалашып келген. Алар Европага гректер отурукташкан жерлерди, батышта жана түндүктө жаткан өлкөлөрдү Ал эми Азияга чыгышта жашаган өлкөлөрдү киргизишкен. Дүйнөгө үстөмдүк кылган римдиктердин учурунда жер ортолук деңизинин түштүк бойлорун басып алышкан. Натыйжада дүйнөнүн үчүнчү бөлүгү Африка келип чыккан. Европа, Азия, Африка бул эски дүйнө бөлүктөрүн түзөт. Түндүк жана түштүк Америка өз алдынча материк экендигин 15-кылымдын акырында Христофор Колумб океандын ары жагындагы жаңы жерди ачканда алар Америка деп аталып калган. 17-кылымда европалыктарга Австралия, 19-кылымдын башында орус саякатчылары ачкан Антарктида деген дүйнө бөлүктөрү белгилүү болот. Дүйнө бөлүктөрү материктердин территориясынан тышкары аларга таандык аралдарды да камтыйт. Материк жер кыртышынын ири массиви. Анын көп бөлүгү Дүйнөлүк океандын деңгээлинен жогору, ал эми чет жакалары океан суусунун астында жатат. Жердин аймагы эбегейсиз чоң. Жалпы аянты 510 миллион чарчы километр. Жалпы жер бети 6 материктен жана 4 океандан турат. Жер шарында орун алган материктер 149 миллион чарчы километр аянтты ээлеп, материктер төмөнкү тартипте окутулат. Евразия, Африка, Түндүк Америка, Түштүк Америка, Австралия жана Антарктида. Материктерди окутууну Евразиядан баштаганыбыздын себеби ал жер шарындагы аянтты жагынан эң чоң материк. Анда дүйнө калкынын 1/4 бөлүгү жашайт. Балдар, картага көңүл көрдү бурсаңар, материктер менен океандардын жер бетинде жайгашуусун көрө аласыңар. Евразия материги Африка материги, Түндүк Америка материги, Түштүк Америка материги, Австралия материги, эң суук Антарктида материги, ал эми океандардын жайгашуусу боюнча Тынч океаны, Атлантика океаны, Инд океаны жана ошондой эле Түндүк Муз океаны. Мына балдар, силер картада көрүп тургандай, 6 материк 4 океандын жайгашуусу. Материктер боюнча маалымат. Евразия жер шарындагы эң ири материк. Аянты аралдары менен кошо алганда 54 миллион чарчы километр. Кургактыктын 1/3 бөлүгүн камтыйт. Африка аянты боюнча дүйнөдөгү экинчи материк. Аянты аралдары менен кошо алганда
30,3 milyon çarşı kilometr. Tündük Amerika, ayantı boyunca yer şarındağı 3-cü materik, ayantı 24,2 milyon çarşı kilometr. Tüştük Amerika, batış yarım şardağı materik, basımdı bölügü Ekvator'un tüştüğünde jayğaşkan, ayantı aralıdarı menen 17,8 milyon çarşı kilometr. Antarktida, yer betindeki en soğuk materik, ayantı 14 milyon çarşı kilometr, Avstralya'a karaganda 2 esе çoğ kelet. Ayantı jağınan en çakan materik bul Avstralya, jalpı ayantı 7,6 milyon çarşı kilometr. Al emi baldar, okeandar boyunca malumat bersek, okean jerdin tutaş soğuk atmarı, гидросфераның басымдуу бөлүгүн жана жер бетинин 70,8% ээлейт. Жалпы дүйнөлүк океандын аянты 361,1 миллион чарчы километрди түзөт. Океандардын эң байыркысы Тынч океанынын аянты 180 миллион чарчы километр. Эң терең жери Мариана Кобулу 11,022 метр. Симметрия түзүлүшүндөгү Атлантика океанынын аянты 93 миллион чарчы километр. Эң терең жери Пуэрто-Рико Кобулу 8,742 метрди түзөт. Сегменттери даана байкалган Инд океаны аянты 75 миллион чарчы километр. Эң терең жери Зонд Кобулу 7,729 метрди түзөт. Океандардын эң жашы бул Түндүк Муз океаны. Аянты 13 миллион чарчы километр. Эң терең жери Гренландия деңизи 5527 метрди жетет. Балдар, жогоруда алган билимдерибизди бышыктоо максатында суроолорго көңүл көрдү бурамын. Биринчи суроо: жердин жалпы аянты. Азаматсыңар балдар, жердин жалпы аянты 510 миллион чарчы километр. Материктердин жана океандардын географиясы эмнени үйрөтөт? Жер планетасынын жаратылыш шарттарын, андан алган материктер менен океандардын өзгөчөлүктөрүн, өлкөлөр менен элдердин таралышын окутуп үйрөтүү болуп саналат. Кийинки суроо: жер кыртышынын ири массиви бул? Материк. Жер шарындагы орун алган материктердин жалпы аянты. Туура балдар, 149 миллион чарчы километр. Материктердин аянттарын жебелердин жардамы менен тууралап ордуна койгула. Келгиле анда балдар, ар бир материктин аянтын тууралап ордуна коюлу. Евразия 54 миллион чарчы километр. Антарктида 14 миллион чарчы километр. Африка 30,3 миллион чарчы километр. Түштүк Америка 17,8 миллион чарчы километр. Түндүк Америка 24,2 миллион чарчы километр. Австралия 7,6 миллион чарчы километрди түзөт. Азамат сыгар балдар, бардыгын туура таап алдык. Материктер менен океандардын карталары. Карталар географиялык билимдердин эң негизги окуу куралы болуп саналат. Алардын жардамы аркылуу материктердин, океандардын, тоолордун, дарыялардын жана мамлекеттердин жер бетинин кайсы бөлүгүндө орун алганын, кандай элдер кайсы жеринде жашарын аныктоого болот. Географиялык карталарда кургактыктагы чоң же кичине аймактардын геологиялык түзүлүшү, релефи, климаты, дарыялары, топурагы, өсүмдүктөрү, жаныбарлар дүйнөсү, калкы жана анын чарбачылык иш аракеттери жөнүндөгү негизги маалыматтарды берип турат. Карталар аймагынын камтылышы, масштабы жана мазмуну боюнча 3 негизги топко бөлүнөт. Алар: биринчи, территорияны камтышы боюнча; экинчи, материктердин, океандардын бөлүктөрү боюнча; үчүнчү, мазмуну боюнча.
Карталар масштабы боюнча 3 топко бөлүнөт. Майда масштабтуу карталар бул 1 миллиондон кичирээк. Ал эми орто масштабтуу карталар бул 200 миңден 1 миллионго чейинки карталар. Ал эми ири масштабтуу карталар 200 миңден чоң. Мына бул карталардын масштабы боюнча бөлүнүшү. 7-чи класстын окуу китебинде жана атласында бардык карталар майда масштабтуу карталар болуп эсептелинет балдар. Талдоолор аймак канчалык көбүрөөк камтылса, карталардын масштабы да ошончолук кичирээк болорун көрсөтөт. Масштабы кичирейтилген сайын географиялык объектилердин түшүрүлүшүнүн толуктугу жана карта боюнча ченөөлөрдүн тактыгы кемчиликтерди жарата берет. Ошондуктан ал карталар так ченөөлөрдү жүргүзүү үчүн жараксыз болот. Аймактык камтылышы боюнча карталардын 3 тобун айырмалайбыз. Биринчи тобу дүйнөлүк жана жарым шаарлардын карталары. Экинчи материктер менен океандардын жаналардын бөлүктөрүнүн карталары. Үчүнчү материктер жана алардын бөлүктөрүнүн карталары. Мазмунуна жараша бардык карталар жалпы географиялык жана тематикалык болуп экиге бөлүнөт. Жалпы географиялык карталарда жер бетиндеги рельеф, дарыялар, деңиздер, көлдөр, мөңгүлөр, калктуу пункттар, жолдор, чек аралар бардыгы тегиз көрсөтүлүп турат. Ал эми тематикалык карталар жаратылыштын компоненттеринин же эл чарбасынын тармактарынын түрлөрүн камтыйт. Алардын мазмуну ошол карталарга арналган тема менен аныкталат. Мисалы, өсүмдүктөр картасында алардын түрлөрүнүн жайгашуусун, ал эми климаттык карталарда температура менен жаан-чачындын бөлүнүшү, шамалдардын багыттары көрсөтүлөт. Айрым учурда тематикалык карталар өз ара байланышкан составтык бөлүктөрдүн же кубулуштардын бир нечесин камтыйт. Аларды биз комплекстүү карталар деп да атап коебуз. Материктердин мындай комплекстүү карталары, мисалы, 7-чи класстын атласында көбүрөөк берилген. Балдар, карталар боюнча алган билимдерибизди бышыктоо максатында суроолорго жооп беребиз. Биринчи сурообуз: карталардын жардамы менен эмнелерди аныктоого болот? Материктердин, океандардын, тоолордун, дарыялардын жана мамлекеттердин жер бетинин кайсы бөлүгүндө орун алганын, кандай элдер кайсы жеринде жашарын аныктоого болот. Кийинки суроо: мазмунуна жараша бардык карталар кандай болуп бөлүнөт? Жалпы географиялык жана тематикалык болуп экиге бөлүнөт. Аймактык камтылышы боюнча карталардын кандай 3 тобун айырмалайбыз? Биринчи, дүйнөлүк жана жарым шаарлардын картасы. Экинчи, материктер менен океандардын жана алардын бөлүктөрүнүн картасы. Үчүнчү, мамлекеттер жана алардын бөлүктөрүнүн карталары деп айырмалайбыз. Кийинки суроо: тематикалык карталар деп кандай картаны айтабыз? Тематикалык карталар бул жаратылыштын компоненттерин жана эл чарбасынын тармактарын түрлөрүн, алардын мазмунун ошол карталарга арналган тема менен аныкталат. Мына балдар, бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Кийинки сабагыбызда жер бетинин жаратылышы жана литосфера деген темада сөз кылмакчыбыз. Кийинки сабакта жолугушканча саламатта калгыла балдар.